компаниясына кош келиңиздер. Faberlic компаниясына сайт аркылуу кириш үчүн мына ушундай Google'га киребиз. Google'га кирип биз бул жерден Faberlic официальный сайт деп жазабыз. Менде уже ал бар. Мынакей официальный сайт дегенди басамын. Басканда бул жерде мына ак фондо 3кө бөлүнүп турат, мына Faberlic деп. Faberlic официальный сайт, вход в личный кабинет. Мынакей бул жерде вход в личный кабинет деп турат. Мен ушуну басамын. Басканымда мени ушундай страница тосуп алат. Бул жерге биринчи строчкага сөзсүз регистрационный номериңиздерди, же болбосо сизге SMS келет. Ваш логин деп 9 орундуу сан. Бул жерге өзүңүздөрдүн 9 орундуу саныңыздарды жазасыздар. Андан кийин пароль деген жерге сөзсүз өзүңүздөрдүн 6 орундуу сандагы паролуңуздарды жазыңыздар дагы. Бул жердеги запомнить меня дегенди белгилеп коюңуздар. Себеби улам сайын паролуңуздарды терип отурбастан дароо личный кабинетиңиздерге кирип кетесиздер. Андан кийин войти дегенди басасыздар. Сиздердин эгерде код подтверждения болгон эмес болсо, ушул жерде введите код подтверждения деген окошко ачылып калат. Ошол окошкага сизге код болуп барган 4 орундуу сан барат. Ошону жазып телефонуңуздар менен личный кабинетиңиздерди туташтырып коесуздар. Болгону 4 орундуу санды жазып туруп, подтвердить дегенди басасыздар. Ошону менен сиздин телефон менен личный кабинетиңиз бекип калат. Өзүңүздө личный кабинетке киргениңизди тастыкташ үчүн ушул жердеги кишинин сөөлөкөтүн мынакей. Бул демек мен өзүмдүн личный кабинетим. Кимдин ысымы жазылып турган болсо, ошонун личный кабинетине кирген болосуздар.